Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан алыс эмес жерде, Жаңы Арык айылы менен Маман айылынын ортосундагы Жаңы Арыктын территориясына кирет. Звероферма Жылдыз көл деп коет. Ушул тарапта 2 гектар 40 сотук болгон айдоо жер, үлүш жер сатылып атат. Кимде ким жер иштетем деп, жер издеп аткандар болсо, сугат жер, мына каналдын жанында, каалаган учурда мына жайгышы суу агып турган жер, каалагандай сугарып алсаңар болот, суу тартыш эмес. Каалоочулар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Бул тарапта азыр шаарга жакын жерлерде гектары, 1 гектары жылына арендага эле 200 000 сом. Бул жерде өтө деле кымбат сатылбай эле, ошондуктан кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Азыр даанырак мындай жерди дрон менен үстүнөн тартып, түшүнүктүүрөөк кылып көрсөтөбүз, ошондуктан кызыккандар кайрылыңыздар.